Урматтуу Талас жергесинин тургундары, 30-ноябрда бизди Жогорку Кеңешке шайлоо күнү күтүп турат. Бул учур ар бирибиз Кыргызстандын келечегине таасир эте ала турган күн. Бул жылдар аралыгында биз биргелешип көп иштерди жасадык. Өлкөнүн өнүгүүсүнө багытталган маанилүү чечимдерди кабыл алып, аймагыбыздын инфратүзүмүн чыңдадык. Элдин өсүп өнүгүшү жана татыктуу жашоосу үчүн шарттарды түздүк. Бүгүн мен башталган ишти улантуу үчүн кайрадан шайлоого аттанып жатам. Менин максатым — ар бир үй бүлөнүн бакубатчылыгы жана туулуп өскөн Таластын, бүткүл Кыргызстандын өсүп өнүгүүсүнө болуп саналат. Жакынкы күндөрү сиздер менин программа менен үгүтчүлөр, өкүлдөр жана социалдык тармактардагы баракчалар аркылуу тааныша аласыздар. Шайлоодо сиздердин колдооңуздарды өтүнөм. 30-ноябрь баарыбыз үчүн маанилүү күн. Мурда да ишенимиңиздерди аткарып келдим, эми да ишеничти аткарууга даярмын.